Bundan 37 yil avval yo'qolgan nikoh o'ziga ayni damda o'z egasini qo'lida. Uni diving bo'yicha mutaxassis Ispaniyadagi Benidorm dam olish joyiga yaqin suv qirg'og'idan topib olgan. O'zi ko'p yillar davomida suv ostida qolib, sirtiga qalin qum qoplanib qolgan. Cuando la recojo se parte un Мен муну таап алганымда айланасында катып калган улайлар көйүлүп түштү. Четинен алтын экени даана байкалып турган. Аны тазалап алган соң нике шакеги экенин билдим. Анан окуучума көрсөтүп, биздин таап алган алгачкы алтыныбыз деп тамашалап койгомун. Анда жазылган той күнүнүн датасын көрүп, бирөө жоготуп алганго деп бир аз ичим ачыша түштү. Үзүктө 1979-жыл 17-февраль санасы жазылган болуп, Джессика Куэста топулманы эълон кылыш үчүн ижтимаий тармакларга суратын жайлаштырган. Ундан көп вакыт өтмөй үзүк эгелери анык болду. Жубайым чалып, тойбуз кайсы жылы, качан болгонун сурап алды. Толкундангандан ал күндү да унутуп койгонго, мен ага 79-жы жыл экенин айттым. Анан ал бир болсо биздин нике шакек табылган окшойт деп алды. Агустин өзүгүнө сууга түшүрүп жиборгач, көп урунса да топа алмаганлыгын айтып, кадырлы буюмун кайта топканынан хурсант экенин билдирди.